Китеп менен ыйманга толот жүрөктөр, курбу-курдаш китеп менен күнөөткөр. Акылыңа китептен алсаң билимди, жандана түшөт китептеги сүрөттөр. Саламатсыңарбы, балдар! Бүгүнкү биздин сабактын максаты: «Китепти сүй» деген ырдын мазмунун түшүнүп, автору менен таанышат. Ырды көркөм окуй алат, түшүнүгүн айтат. Китепти туура колдонууга тарбияланат. Мен уялам, мына мындан уялам, көзгө толор бир чоң эмгек кылбаган, колуң кезеп, жолуң болгур дегенсийт, жер шарынан күлүк учкан заманам деп өзүнө өзү канааттанбаган, мындан да жакшы ырларды жаратууну эңсеген кыргыз элинин таланттуу акыны, чебер котормочусу жана драматургу Алыкул Осмонов 1915-жылы азыркы Чүйдүн Жайыл районуна караштуу Каптал Арык айылында туулган. Алыкул Осмонов көптөгөн чыгармаларды чыгарган. Анда эмесе, балдар, бүгүн биз силер менен Алыкул Осмоновдун «Китепти сүй» деген ыры менен таанышабыз. Китепти сүй, китепти сүй, баркын бил китептин көп акылы. Ким китепке дос болсо, ал ошонун жакыны. Сүттөй таза тилеги, деңиздей тең талабы, көктөй тунук акыйкат анын ар бир барагы. Балдар, ыр эмне жөнүндө экен? Сен китеп менен достошкуң келеби? Эмне үчүн? Китепти кандай колдонуу керек? Азаматсыңар, балдар! Эми үйгө тапшырма: ырды жатта, көркөм айт. Жакшы калгыла, балдар.